Бул акыркы приступ. Тезинен жүрөгүн алмаштырыш керек. Донордун акчасы 150-200 миң доллардын тегерегинде. Сен экөөбүзгө ким жардам берет? 2 күн гана убактыбыз бар. Кыйналып кеттим мен. Мен сени айыктырам, сөз берем. Акча табам. Жалгыз калтырчы. Сумканы текшерип коелучу, э. Голливуд кинолорундагыдай банк тоногон окуя чак түштө бизде да болуп жатат. Бул жерде Аврора банкынын ичинде кылмышка шектүүлөр жана барымтага алынган жарандар бар экени айтылууда. Алардын максаты кандай жана окуя кандай өөрчүйт, алдыда баардык. Эч кайдан тартышып кет эмес акчам бол. Аман, кел, сүйлөшөлү. Биз сага жардам беребиз. Эгер кеп сөзгө келбесең, мунун арты жаман болот. Мен силерге дагы бир жолу айта алайын. Качан акчамды алып келип коесуңар, ошондо гана бошотом. Жубайыңа донор таптык. Тезинен операция кылышыбыз керек. Балам, мыйзам деген бар, токтоп калчы. Жаным, мен дайыма сенин жаныңда болом да. Жүрөгүм ооруса дагы? Мен сенин жаныңда турганда жүрөгүм эч качан оорубайт. Мен үчүн бирөө кыйналбай эле койсунчу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Аман мырза баардык талаптарга макул болуп, акыркы суранычы боюнча жубайынын операциясына катышууга макулдук алды. Ал азыр борбордук кардиологияга барат. Биз дагы ал жерден кийинки маалымат. Мен сени сүйөм. Мен да сени сүйөм, жаным.